Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу кой көрөрмандары, биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн 12 январь 2026-жыл. Экранда турган ушул үч баш койлор сатылат, достор. Назар салып көрүп туруңуздар. Адрес боюнча Чүй облусу, Сокулук району, Гавриловкада, жолдун боюнда, трассанын. Туугандар, барып көрүп алам дегендерге видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Эгерде ушундай койлордон алам десеңиздер, ээсинин номерин экранга коебуз. Баасы туура келсе, чалып, тарс тарс алсаңыздар болот. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз, туугандар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Ушундай үч кой сатылат. Үч кой. Жаштары алты тиштер. Баалары 35 миңден. Средний койлор да. Наркы бирөө бооз, жакын. Мынау ортодогу чаканыраагы кысыр. Мынабузу белгисиз болуп атат да. Кысыр бооз экенинчи. Баалары жөндөп эле 35 миңден. Адрес Сокулукта. Бойлору бир 82ден 86 ушундайга чейин да. Наркы чоң. Примерно ченелеген эмес.